Эң корккон нерсем кыянат. Ислам Каримовго учурунда суроо берген. Каримов Өзбекстандын маркум президенти, Путин, Владимир Владимирович Путин, Орусиянын президенти. Бул президенттердин жашоосун, историясын изучать этип, интервьюларын көрүп, Каримовго ушундай суроо беришкен да, сиз неден коркосуз? Негизи эле адамда пайда болот, суроо пайда болот, неден коркот, неден чочуйт деген темада саткындык дейт да. Кийин мен терең ойлонуп карасам, туура эле жооп болгон экен да. Бул менин дагы чочуй турган тема, бул саткындык. Алдыңда хи деп турат да, аркандан ха деп туруп бычагын ноктойт да. Найзасын даярдап турат. Качан шанс болот, качан саян баягы жарасына деп туруп. Себеби бул алыс адамдан болбойт экен да. Саткындык алыс жерден болбойт экен. Жаныңдагы адам кылат экен да саткындыкты. Көп тарыхта империялардын, тарыхый чоң падышачылыктардын падышаларын жанындагы адам келип канжарын сайып өлтүрүп кетет да. Ишенип турган жээни, ишенген аялы келип туруп канжар сайып кетет жүрөгүнө. Ошонун айынан өлүп калат. Сен ханыша болосуң, падышаны өлтүр, сенин колуңан келет деп дуктан берет, пардан берет, аял келип бычагын өлтүрөт, аркасынан аял дагы өлтүрүп өздөрү ээлеп алат бийликти. Мындай окуялар өтө көп тарыхта. Историяны кичине тарыхты изучать этсеңиздер, көп нерсе чыгат. Менин корккон нерсем дагы саткындык, кыянат. Бүгүн мен ушинтип бирдекеге жетсем, же жетпесем, алдымда мынтип күлүп тургандар, дос болмуштар, өзүнүн фальшивый жүзүнө реклама кылып аткандар, эртең тескери сүйлөйт. Муну 100% билем мен. Тирүүмүн. Бирөө урматтап, кээ бир себептерге дүйнө маселесинде, акча маселесинде урматтап жакшы мамиле кылышы мүмкүн. Бирок кеткенимден кийин 100% тескери сүйлөйт. Мунун учурунда кыйналдым, мунун учурунда ыйладым. Ушул жок болгондо мына жыргадым дейт да. Бул тарых болуп калат. Кийин биздин урпактарыбыз дагы көрөт бул нерсени, билет. Болгону буну сабак болсун деп айтып атам. Кыянат кылбаш керек. Мисалы аял бар, ол сөз кыянат дегени барып бирөө менен жатып алыш эмес пастелде. Күйөөсүнө айтпай кетиши, күйөөсүнө айтпай бир нерсени бериши, күйөөсүнө айтпай кылышы. Кээ бирлер ушундай. Эрине бир жылмайып жүзүн көрсөтпөйт. Башка балдар менен сүйлөшөт, башка менен сүйлөшөт да. Телефондо жада калса сүйлөшкөндө күлүп жылмайып сүйлөшөт да, сообщенияларына сүйүнүп. Бул кыянат эмеспи? Мекендешим, урматтуу эже карындашым. Көздү кысып жашаш керек. Дүйнөнүн мыйзамын кээ бир себептерден алдап коюшуңуз мүмкүн, бирок акыреттин мыйзамы бар. Бул дүйнөдө суроо жооп болбой калышы мүмкүн сизге, бирок акыретте суроо жооп бар. Күйөөңүз көп кемчиликтериңизди билбей калса, же аял болуп туруп, эркексиз, эркек болуп туруп көп кемчилигиңизди аялыңыз билбей калса, бирок Аллах берип турат. Скрытый камера коюң, диктофон коюң дешт. Бул өтө уят нерсе. Өзүнө ишенбеген, көп нерсени кылып койгон аял ушундай дейт. Диагноз кылың, больницага барың, көп нерсени кылып бүткөн аял, алдын алып койгон аял, текшертип койсо эмне кылам деп больницага көрүнүп бүткөн аял ошондой дейт. Кудайым өзү сактасын. Кудайым өзү сактасын. Сизде камера бар, менде да камера бар. Төрөлгөнүбүздө коюлган 2 периште күнөөнү жазып турат, соопту жазып турат. Кудайдан уялбаган камерадан уялап эле. Ошондуктан ойлонуңуздар, эркектер дагы, аялдар дагы, мекендештер.